жараттын жүзү менин жашоомдо тил эң негизги ролду ойнойт. Мен өзүмдүн балдарымды, кыздарымды таза кыргыз тилинде сүйлөөгө үйрөтүүгө аракеттенем. Деги эле ар бир кыргызмын деп, патриотмун деп эсептеген кыргыздын ар бир атуулу өзүнүн тилинде таза сүйлөш керек. Жана ошондой эле мамлекеттик органдардагы иштеген адамдар дагы кыргыз тилинде өздөрүн таза сүйлөгөнгө, деги эле биздин пресса болсун, басма сөз беттери болсун, телевидение болсун, баардыгында деген кыргыз тили таза сүйлөнүүгө биз аракет кылышыбыз керек. Анткени биздин тил биздин жүзүбүз болуп эсептелет. Улут тил өлсө, улуттун жүзү сакталбайт. Тил өлсө, улут өлөт.